күндөлүк чыгымдардын өсүшү ички дүң өнүмдүн үлүшү катарында салыштырмалуу капиталдык салымдын төмөнкү деңгээли менен коштолуп, жалпы чыгымдардын кыскарышына алып келген. Капиталдык салым чет элдик насиялар аркылуу каржыланган мамлекеттик инвестициялык долбоорду ишке ашырууга жетишсиз болуп, ички дүң өнүмдүн 1% чегине чейин төмөндөгөн. Мамлекеттик бюджет тең салмактуулукка жетишип, бирок ички дүң өнүмгө карата мамлекеттин карызынын көлөмү абдан начарлап кеткен. Бүткүл дүйнөлүк банктын Кыргызстандагы тобунун отчёту. 47000 сом. Бүгүнкү күнү дале ушундай сумманы ар бир кыргызстандык эл аралык насия берүүчүлөргө карыз. Көз карандысыздыкты алгандан бери өлкөбүз карызда жашап келүүдө. Акча каражаты ушуга чейин алынган жана азырдагы өнөктөш өлкөлөрдөн, эл аралык институттардан, эл аралык валюта фонду, дүйнөлүк банк жана Европа калыбына келтирүү жана өнүктүрүү банкы жана башка финансы уюмдардан карыздар алынууда. Ал эми насиялар болсо калктын ар бир киши башына эсептелген. Ошондуктан ар бирибизге салмактуу жоопкерчилик жүктөлгөн. Мамлекеттик карыз бул бюджеттик каражаттардын жетпеген жана бюджеттик таңкыстыктардын топтолгон суммасы. Бюджеттик таңкыстык менен мамлекеттик карыз тыгыз байланышкан. Анткени бюджеттик таңкыстыктын өтүшү мамлекеттик карыздын жогорулашына жол ачат. Тышкы карыз өлкөгө оор жүк болот. Андыктан карыздарды жана пайыздардан кутулуу үчүн баалуу товарларды берип, тейлөө кызматтарын көргөзүү керек. Мындан тышкары айрым учурларда насия берүүчү белгилүү бир шарттарды кое алат. Биздин абалда болсо мамлекет өз эсебинен зайым каражаттарды бөлүштүрүүчү эксперттердин эмгек акысын төлөөгө туура келет. 2016 жылы Кыргызстандын тышкы карызынын көлөмү 4 миллиард АКШ долларына жеткен. Эгерде биздин аткаминелердин отчетторуна ишенсек, өлкөдө бардыгы эле өтө начар эмес. Экономиканын өсүшү байкалып, жада калса эл аралык оюндарды дагы өткөрүүгө чамабыз жетет. Прекрасная маркетинг, дела идут и жизнь легка. Ни одного печального сюрприза, за исключением пустяка. Как ерунда, пустое дело, кобыла ваша колела. В остальном прекрасная маркетинг, все хорошо, все хорошо. Ошол эле учурда өлкө бюджети мурдагыдай эле таңкыстык бойдон калууда. Ал эми мамлекеттик карызды төлөөгө да аз убакыт калды. Ал 2018 жана 2023 жылдарга туура келет. Бул жылдар Кыргызстандын экономикасы үчүн чоң сыноо болуп эсептелет. Ошондуктан аткаминерлер дагы бизнестин толук кандуу иштешине тоскоолдуктарды алып салууга убакыт келгендигин жакшы түшүнүшүдө. Сокращение излишних барьеров и сокращение... Экономиканын өнүгүү өсүшүнө туура келбеген керексиз тоскоолдуктарды жана тейлөөчү функцияларды кыскартуу керек. Биринчиден, салык саясатындагы ийкемдүү шарттарды түзүп, ишкерликти жүргүзүүгө жагымдуу саясат зарыл. Айрыкча салыкты башкарууда, салыктарды жеңилдетүүдө булар өтө маанилүү. Создание более благоприятных условий для ведения бизнеса и в частности по налоговому администрированию и налоговым льготам. Жетекчилер бизнеске болгон мамиле керектөөчү деңгээлде болбошун түшүнүп калышты. Соңку учурларда мыйзамды оптималдаштыруу башталды. Ал эми экономика министрлиги, эгерде бүгүнкү ой мүдөөлөр ишке ашса, экономикадагы ашыкча тоскоолдуктардан кутулуп, экономикалык натыйжа эң аз дегенде 1 миллиард сомго көтөрүлөрүн белгилешүүдө. Бул болгону чакан жана орто бизнес үчүн гана. Ал эми ири бизнес маселелерин цивилизациялуу жол менен чечилсе кандай болоор эле? Предварительный экономический эффект от данных реформ, вот согласно экспертной оценке. Эксперттик баалоолор боюнча мындай реформалардын алдын ала экономикалык натыйжалары 976 миллион сомду түзүдү. Айрыкча бизнес жүргүзүүдө ашыкча нерселерди үнөмдөөгө жол ачылган. Алар мамлекеттик органдар ортосундагы ар кандай талаптардын кайталанбашы, жалпысынан керексиз тоскоолдуктар жана негизсиз жол-жоолордун алынып салынышынан улам болгон. В целом упрощению излишних барьеров и необоснованных процедур. Тышкы карыздын ири көлөмү жана бийликтин структуралык реформалардын жасалбай калышы, дүйнөлүк кризис, коңшу Орусия жана Казакстан өлкөлөрүнүн реалдуу экономика секторундагы көйгөйлөр. Мунун бардыгы ата мекендик бизнестин күндөн күнгө жашап кетүүсүнө терс таасирин тийгизип, мамлекеттин жардамы жок болбой калган. Айрыкча бул мыйзам маселелери боюнча дагы өтө олуттуу болуп саналган. Вот, например, как недавний закон о том, что иностранные... Мына мисал чет элдик меймандардын 5 күн ичинде каттоодон өтүшү боюнча жакында чыккан мыйзам сөзсүз түрдө өлкөбүзгө келгендерди чочутуп койду. Менин оюмча бул биринчи кезекте туризмге терс таасирин тийгизет. Потенциальных посетителей, и я думаю, что, конечно, отрицательно
сказалось уже на туризме в первую очередь. Мыйзамчылардын ошоло демилгесинин айынан Кыргызстандын кышкы туристтик сезону күтүлгөн кирешелерине жеткен жок. Себеби тоо лыжа сүйүүчүлөрү өлкөбүзгө эс алууга келүүдөн баш тартышкан. Ошентсе да парламент жана өкмөт бир аз убакыт өткөндөн кийин эмне кылгандарын түшүнүшүп, көптөгөн чет өлкөлөргө 5 күндүн ичиндеги каттоо иш-чараларын алып салышты. Бирок баары бир так кала берди көрүнөт. Уже есть отзывы иностранных партнеров. Мунайми Франциядагы чет элдик өнөктөштөрүбүз ойлорун ачык эле айтышты. Алар биздин өлкөгө караганда өздөрүн Казакстанда эркин сезерин жана бул каттоо кызматтары огой тер башалмандык жараткандыгын белгилешти. Этой службы регистрации мы сбиваем с толку. Кыргыз Республикасынын соода өнөр жай палатасынын башкы милдети өлкөбүздөгү чакан жана орто бизнесине ар түрдүү жардам көргөзүү болуп саналат. Бул ишкерлерди колдоо максатында бардык мамлекеттик органдар менен түздөн түз кызматташуусунан эле байкасак болот. Ал эми бизнестин бардык субъектилерине саясат жүргүзүп, оюн эрежелерин иштеп чыккан экономика министрлиги, салык жана башка өкмөттүк структуралар болуп саналат. В этом направлении мы работаем, доказываем государственным. Биз бул багытта иштеп жатабыз. Ашыкча ыңгайсыздыктар, мисалы, чакан жана орто бизнеске болгон ай сайын талап кылынган отчеттор мамлекетке пайда алып келбей эле бизнеске тоскоолдук жаратууда. Биз аны мамлекеттик структураларга дали деп кварталда бир болуусуна жетиштик. Раз квартал. Дале ушул бизнес чөйрөсүнүн өкүлдөрүнүн аракети аркылуу азырынча көзөмөл органдарынын баскыларынан жеңилдетүүгө шарттар түзүлүүдө. Бүгүнкү күнү көптөгөн эксперттер экономиканын өнүгүшүнө болгон мамлекеттин курсу жалпысынан позитивдүү, туура болгондугун белгилешип, структуралык реформалардын жетишпей жаткандыгын айтышууда. Убрать препятствия, которые стоят перед бизнесом. Препятствия всем известны. Бизнестин алдындагы тоскоолдуктарды жою керек. Ал эми андай бөгөттөрдүн баары белгилүү. Бир жагынан физикалык инфраструктураларды куруу керек болуп жатса, экинчи жагынан укуктук инфраструктуралар. Буларга укуктук талаадагы көйгөйлөр келет. Келишимдердин аткарылышына жетишүү, бизнести ачуу, жабуудагы жана электр тармактарындагы жетишүүдөгү маселелер келет. Бул бюрократиялык мүнөздөгү жана бийликтин кыянат пайдаланчу тоскоолдуктары болуп эсептелинет. Есть бюрократические, то есть препятствия бюрократического характера, препятствия характера злоупотребления полномочиями. Бардык бул маселелер реалдуу секторга да тиешелүү. Анын ичинде өлкөбүздүн эң ири салык төлөөчүсү болгон Кумтор Голд компани ишканасы да бар. Бүгүнкү күндө Кыргызстандын экономикасынын флагманы, бул мамлекетибиздин ички дүң өнүмүнүн 7% өнөр жайдын чейрегин түзүп, жана мамлекеттик экспорттун дээрлик жарымын камсыз кылып турат. Ал эми ата мекендик бизнеске дагы жөлөк болууда. Ошондуктан Кумтөрдү өлкөбүздөгү чакан жана орто бизнестин башкы инвестору десек туура болчудай. Анткени Токен компаниясы тейлөө кызматтарын көргөзүп, 600 жакын ата мекендик ишканалар 11 000 түрдөгү товарлар менен камсыздап турат. Эксперттердин белгилегенине караганда, мындай ири инвесторго бизнес жүргүзүүгө ыңгайлуу шарт түзүп берүү гана керек. Ну, у нас особенно мало инвестиций. Бизде инвестиция өтө эле аз, себеби аларга болгон шарттар жакшы түзүлбөгөн. Эгерде инвестициялык ачыктык боюнча эл аралык рейтингди карасак, бул көрсөткүчтөрдүн эң төмөнкү чейрегинде турабыз. Мы где-то в нижней четверти стран. Токен тармагында так ачык оюн эрежелери керектигин айтышууда. Ал үчүн учурда Тоо кодексин түзүү иштери башталган. Биздин адистерди коңшу Казакстандын тажрыйбасынан таасир алышкан. Аларда дале ушундай кодекс эч жактан бери эле бар жана эң башкысы токен секторунун өкүлдөрүнүн пайдасы үчүн ийгиликтүү иштеп жатат. Подзаконные акты, как блины пекутся, вот они не проходят должные пробации. Мыйзам алдындагы актылар куймак пышыргандай эле тездик менен жасалууда. Алар тиешелүү талдоого алынган жер жок. Эң таң калыштуусу бул мыйзамдын баштапкы анализдеринде коомдук талкууга коюлбайт деп жазылган. Анткени токен тармагы ишмердүүлүккө кирбейт. Эгерде бизнес түшүнүгү ушундай деңгээлде болсо, башканы айтып эмне кереги бар? Является предпринимательской. Вот если на таком уровне существует понимание этого бизнеса, то о чем можно вообще говорить? Эгерде бюджетти түптөөчү, стратегиялык тармактын башка маселелери чечилбесе, оюндун ыраттуу жана бирдиктүү эрежеси болбосо, анда кайсы экономикалык керемет тууралуу сөз кылууга болсун? Каждый из нас реально чувствует каждый день, как нам тяжелее становится жить.
Ар бир үч күн сайын жашоо кандай кыйын болуп бараткандыгын жөн көрүү менен сезип жатабыз. Мисалы, 500 сом менен дүкөнгө кирсең, акчаң жок, бирок бир нерсе деле алганың байкалбайт. Башка жолу жок. Бул жылма инфляция деп аталат. Чындыгында ушундай, бааларга караганда 4-7%га жетүүдө. Мына ушул жылып туруучу энергия байкалбастан баардык жагыбыздан кысып. Вот эта ползущая энергия, то есть эмеге как бы инфляция, она незаметно за всех сторон нас давит. Жылма инфляциянын мындай терс таасирлеринен өлкөбүздүн эң башкы каржы тескөөчүсү болгон улуттук банк сактап калууга аракет кылууда. Мындай аракеттер өзүнүн жемишин берген. 2014-2015 жылдары чукул төмөндөп кеткен рубль жана теңге ансыз да алсыз болуп турган биздин экономикабызга сокку урган. Из-за того, что курс восстановился, курс валюты. Мунун баардыгы курстун калыбына келүүсү менен болду. Валюта курсунун калыптанышы аркылуу экономикалык ишмердүүлүк оңолду. Пайыздык чене менен айтканда экономикадагы жалпы карыз түштү. Бирок ал эч нерсеге карабай жогорку жана жалпы фискалдык саясат мындан ары өз ара байланыштарды алдын алуубуз керек. Дальнейшее заимствование и в общем фискальная политика. Улуттук банк мезгил-мезгили менен валюталык толуктоолорду жасап, сомду күчтөндүрүп, катуу финансылык саясатты жүргүзүп турат. Ошондуктан каржы системасындагы Made in Кыргызстан багытындагы иш аракеттер экономикалык активдүүлүктүн алсыздыгына жана рыноктагы туруксуздук өзгөрүүлөргө карабай уланып келүүдө. Эл аралык валюта фондусунун божомолдоруна караганда, Кыргызстанда экономикасынын өсүү темпи азырынча ылдыйлап турмакчы. Эгерде 2016 жылындагы алдын ала өсүш 3% түссө, 2017 жылы ал 3%га жетпей калышы күтүлүүдө. Без структурных реформ, которые позволят чарбалык ишмердүүлүктү ыкчам өнүктүрүүгө жардам берүүчү структуралык реформаларсыз коомчулуктун муктаждыктарын канагаттандыруучу өнүгүүгө жана жакырчылыкты кыскартууга жардам берүү мүмкүн эмес. Нужд общества и помогут снизить уровень бедности. Эл аралык валюта фонду мамлекеттин мындай ири карызы анчалык деле коркунучтуу болбогондугун белгилешүүдө. Себеби өкмөт алган карыздар экономиканы өнүктүрүүгө өбөлгө түсчү инфраструктураны жакшыртууга жумшалууда. Ошентип, эл аралык валюта фонду республикабыздын улуттук банкынын иштерин канаттануу менен белгилешсе, финансы министрлиги кумтөрдүн туруктуу иштешине ыраазы болушууда. Жада калса, өлкөбүздүн бул башкы финансылык мекемесинде бул компания үчүн өзүнчө эсеп бер. Если задеть структуру налогов поступлений, то... Эгерде салык төлөмдөрүнүн жалпы структурасы боюнча алсак, анда кумтөр эң негизги салык төлөөчү катарында турат. Үстүбүздөгү жылы биз салык милдеттемелерин 5,3 миллиард дегенбиз. Ал эми акыркы 10 айдын жыйынтыгы боюнча кумтөр салыктарын ашыгы менен аткарды. Белгиле кетчү жактай ал жакта эң жогору классификациялуу адистер эмгектенишет жана алар жылына убадаларын 100% аткарышууда. Объемы выполняют на 100%. Жылдын аягы бизге дагы бир сюрпризди алып келди. Дүйнөлүк чийки зат товар биржаларында алтындын баасы декабрь айында унция 42,5 долларга түшүп кеткен. Бул экономикабыздын флагманы мамлекеттик бюджетке дагы 1,000,000 сомдой кем төлөйт дегендикти билдирет. Баалуу металдын наркынын төмөндөшүнө карабай Кыргызстандын бийик тоолуу өндүрүшүнө жогорку чыгымдар жумшалууда. Мында ушул жана башка себептерди эске алсак, мамлекеттин кумтор менен болгон өз ара мамилесинде өзүнөн өзү эле учурдун эң биринчи талаптарынын бири. Бул бизнес тармагындагы бардык жасалма тоскоолдуктарды, бардык баскычтагы бөгөттөрдү алып салуу милдети турат.